Сиздеги мээримдин баасы канча? Сиз мээримиңизди бирөөгө бериш үчүн сизге канча төлөш керек? Сизге канча бериш керек? Сиздеги мээрим акчага сатылабы? Жакынкы күндөрдө эле мага бирөөдөн кат келди. Ал ата энесинен мээрим көрбөгөндүгүн айтып, мага ыйлады. Мен аны жан дүйнөм менен сездим. Биз канткенде бирөөгө мээримибизди беребиз? Биз канткенде оңолобуз? Бизге оңолуу, бирөөгө мээрим берүү ушунча кыйынбы? Ал жигит монтип айтат: мен атанын мээримин көрбөй өстүм, кайгы капанын көлүнө чөктүм. Атам тирүү болуп турса да, жетим баладай өксүп өстүм. Атам күндө ичип келет, апамды аяусуз сабай берет. Жаман түш көрүп калса да, бул силердин айыңардан дейт. Ымыркай болуп азаптуу жашоону көрдүм, эстесем сыздайт, ооруйт жүрөгүм. Мээримсиз аталар ачыштырбасын эч кимдин эч качан көөдөнүн. Чоңойсом да ата мээримине жан дүйнөм бош, ата мээриминин орду толбос. Атамдан азыр деле мээрим көрсөм, мен үчүн эч качан ашыкча болбос. Атамдан азыр деле мээрим көрсөм, мен үчүн эч качан ашыкча болбос.